Саламатсыңарбы окуучулар, кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Бүгүн көтө турган темабыз сүрөттөө жана баяндоонун карым катышы. Сабагыбыздын максаты окуучулар бүгүнкү сабактан баяндоо сүрөттөөнү мышыктап өтөсүңөр. Экөөнүн тексттеги карым катышын билесиңер. Көнүгүүлөрдү иштөө менен темага түшүнөсүңөр. Аралыктан бири-бириңердин сөзүн сыйлайсыңар. Анда эмесе сабагыбызды баштадык. Сүрөттөө деп заттын белгилерин ачып көрсөтүүчү кептин бир түрү. Ал эми баяндоо турмушта болуп жаткан, болуп өткөн, боло турган окуяны баяндоо деп атайбыз. Сүрөттөө кебинин объектилери ар түрдүү. Жандуу, жансыз заттарды сүрөттөө, айлана чөйрөнү жана ал-абалды сүрөттөө. Келгиле анда мисал көрсөк сүрөттөөгө. Сүрөттөө дүйнөсүнө мисал келтирөбүз балдар. Келгиле балдар, ушул сүрөткө сүйлөм түзөлү. Ак карлуу аска зоолорду көрүп турам. Тоонун койнундагы мөлтүрөгөн тунук көлдү көрүп турам. Асман тиреген жай кышы жашыл карагайларды көрүп турам. Бул жердеги сөздөрдүн бардыгы сүрөттөгө кирди. Эми экинчи мисалга көңүл бургула. Кыргызстан тоолуу өлкө. Жаратылышы абдан кооз. Кыргыз тоолорун илгертеден бугулар байырлап келет. Бугулар мүйүздүү кийиктердин бир асыл түрү. Мунун эркегин бугу, ургачысын марал дейт. Бугулардын бугу узун, куйругу кыска, мүйүзү ача болот. Алар абдан сезгич жана сак, күлүк болот. Жапайы бугулар Кыргызстанда, Ысык Көл, Нарын облустарында бар. Эми балдар ушул мисалды баяндоо жана сүрөттөө кебиндеги структурасын көргүлө. Бул жерде балдар Кыргызстан тоолуу өлкө, жаратылышы абдан кооз, кыргыз тоолору илгертеден бугурла байырлап турат деген сүйлөмдөрдүн бардыгы баяндоо кебине кетти. Анда бул жерде бугулардын буту узун, куйругу кыска, мүйүзү ача болот. Алар абдан сезгич, сак, күлүк болушат деген сөздөр бул жерде сүрөттөөгө кирет. Эң акыркы сүйлөм жапайы бугулар Кыргызстанда Ысык Көл Нарын облусунда бар деген сүйлөм болсо, баяндоого айланып кетти балдар. Демек балдар, тексттеги кептер баяндоо кеби, сүрөттөө кеби текстте ар дайым биргеликте дагы, жалгыз дагы катыша берет. Эки мисалга көңүл бурабыз балдар. Бул жерде Нургазы деген бала турат. Эми ушул сүрөткө карап текст түзөбүз. Ага сүрөттөө кебинен текст түзөлүчү. Кашы кара, көзү кара, бакыраң көз, кирпиктери узун. Нургазы бою өтө. Чымыр денелүү, кара тору, жайык бет бала. Мүнөзү шайыр, шамдагай тентек бала. Демек балдар, биз бул сүрөттөн сүрөттөөгө карап, анын кандай бала экендигине мүнөздөмө берип алдык э балдар. Эми балдар, кийинки текстке көңүл бурула. Чырмок гүлүнө алгач гүл ачып салам айтат. Ак гүлү, ак көгүш гүлү дагы башка түскө гүлдөрү бар. Эгер жанындагы тынч отурсаң, көз ачкан гүлдөр өз ара сырдашып жаткандай тоюлат. Күн төбөгө чыгып, аптабы кокту ичине уйган малда бала бийик шыралжындын түбүнө кирип кетет. Ушул текстти алабыз, бардыгыңар ушул текстти окугула, андан соң баяндоо жана сүрөттөө кептерин салыштырсак. Текстте сүрөттөө кеби дагы, баяндоо кеби дагы бар. Мисалы балдар. Баяндоо. Мисал келтирсек, чырмок күнүгө алгач гүл ачып салам айтат деген бул баяндоого кирди. Эми сүрөттөөгө ак гүлү, ак көгүш гүлү дагы башка түстөгү гүлдөрү бар. Демек, гүлдү сүрөттөп жатат. Эми балдар, силер дагы мына ушундай үлгүгө карап, текстеги баяндоо жана сүрөттөө сүйлөмдөрүн берилген сүйлөмдөрдү таап, дептерге жазып, андан соң мага жөнөткүлө. Кайтарым байланышка чыккыла. Саламатта калгыла балдар.